Ana prosent kredit деп атпайбыз ба? Мен кече телевизордон көрүп ыйлагым келди да, аялдар өзү-өзү өрттөйбүз деп атат. Бул эми эмне деген? Ошого кредит процент өздөр алган болсо албаш керек. Бул арам, бул арам. Карыз, карыз. Карыз бул шарыятта уруксат. Эгерде мен кыйналып сизден карыз алам десем, шарыят уруксат берет. Бирок чоң-чоң олойлор айтат, ушуну да албачы колуңан келсе, карызды албачы дейт да, чуңкур муну баары төлөшүн керек дейт. Ошого биз мамлекетибиз, өзүбүз, бардыгыбыз ушу кредиттен сактанып, өзүбүз мейли курут сатасыңбы, үндүк сатасыңбы, тоо сатасыңбы, нөлдөн болсо да акырын ушу кредитке барбай, мындай баштап Кудайдан сурансак, Кудай атам жакшылыктарын берет. Алла Таала Куранда талак деген сүрө бар. Ушу 2-3 аяттарда айтат: "Астагъфиру биллах" وما يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب وما يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا араптын женске мүзгөр рот бар бирок ман деген сөздө жок ал ким деген түшүндүрөт эркек ал өкүнөтөн кетет өкүнөтөн тиешелүү алла таалам айтат ким алладан корксо дейт намаз окуса ороза кармаса арак ичпесе сойкулук кылбаса кыйналып атса да кредит башкага барбаса Яжаллаху махража Алла Таала адамга эки дүйнөнүн кайгысынан, ар кандай кыйынчылыктан, тупиктен, түрмөдөн, тосмодон, мен өлдүм, жашоом бүттү, өлүшүм керек деген жерден чыга турган жол кылып берет дейт. Алла Таала адамга өзү ойлобогон, күтпөгөн, жүрөгү сезбеген жактан рызкы берет, рызкы тартуулайт дейт. Ким Аллага таянса, ким Аллага сүйөнсө, Аллага ишенсе, албетте Алла Таала ошол адамга жетиштүү болот дейт. Албетте Алла Таала өзү каалаган нерсеге толук-толук жетүүчү, кылуучу, аны эч ким тоза албайт дейт. Чындыгында Алла Таала бардык нерсени өлчөп ченеп койгон дейт. Бул деген сөз мечитте отуруп жата бер деген сөз эмес. Адам жинди, шал, инвалид болгондон кийин, бир себептерден колу буту кесилип калбагандан кийин адам кишине аракет кылыш керек, уйчу болуш керек, койчу болуш керек, таксовать этиш керек, швея тийиш керек, колдон келсе падыша болуш керек, космонавт болуш керек, врач болуш керек, адам кишине аракет кылыш керек. Эгерде Кудай сактасын, жакыт досум, эгерде адам жинди болсо, шал болсо, инвалид болсо, бир себептен колу буту кесилип калган болсо, анда деле өлбөйт да, анда деле өлбөйт. Кудай жартын Кудай багат, эл багат, мамлекет өкмөт багат, мамлекет өкмөт кайра налог анан салык деп элден алат, элге Кудай берет, анда деле өлбөйт да. Анан биз баарыбыз бактылуу болгубуз келет. Туурабы? Кудай ошо Куранда Талак сүрөсүнүн 2-3 аяттарда айтып атат да, ушундай ушундай деп. Мен Ислам университетте ошол 5-чи курста окуп атканда Молдагаз деген дамыла ушу тафсирди айтып бергенде, ушу аяттарды айтып бергенде ушунчалык сүйүнгөм да, ишенесизби? Бүт дүйнө жүзүн эстеген, мен сага бердим деп берип койгондой эле сүйүнгөм да. Себеби Аллахым өлбөй турган, өчпөй турган, колуна бир нерсе келбей калбай турган, каалаган аткара турган, ага эч ким каршы чыга албай турган зат ушинтип убада бердиби? Устаз десем, эстебес балам, иним, айланайын, бул аят, бул хадис эмес. Хадис дагы зайыф хадис, анан сахих хадис, анан хасан хадис, анан тигиндей хадис, мындай хадис деп бөлүнөт да. Бул аят, бул аят иним, бул бир аалымдын сөзү эмес, бул башканын сөзү эмес, бул пайгамбардын да сөзү эмес, бул Кудайдын өзүнүн сөзү дегенде ушунчалык бүт бүт аалам, жети кабат асман, жети кабат жер, бүт бардыгын Кудай мен сага бердим дегендей эле ушунчалык сүйүнгөм да. Карачы, ачкыч Кудай бизге берип атат, ачкыч. Аят 2-3 аяттарда Кудай Талак сүрөсүнүн 2-3 аятында айтып атат. Ана ушуга биз келели, жакыт досум, бардыгыбыз келели.